Дал ушул оорусаңыз таарынам деген ырдын сөзүн жазган, керемет сөздөрдү жазган эжекебиз бүгүн бизде конокто. Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер, акын Бактыгүл Чоторова эжекебиз. Саламатсызбы? Манайыңыз жакшыбы? Жакшы, Кудай буйрса жакшы. Көргөнүңүзгө абдан кубанычтабыз. Бактыгүл эже, сизди дагы ушундай бир керемет элдин жүрөгүнөн түнөк тапкан сөздөрдүн, чыгармалардын автору катары тааныйбыз да. Анан бүгүнкү күндө дагы кыргыз маданиятына өзүңүздүн эбегейсиз салымыңызды кошуп келатасыз. Кандай жаңы чыгармалар жаралып атат сизде алгач? Ушундан баштайлы. Жаңы чыгарма эми жаңы бир китеп даярдап аттым. Анын 2 бөлүктөн турат. Биринчи бөлүгү албетте ырлар, лирикалык маанайдагы ырлар. Экинчи бөлүгүндө бир жаңы драма жаздым эле. Жана дүйнөлүк адабияттагы Дон Кихот деген роман бар. Ошол романды биздин сахнада коюлуш үчүн спектакльге ылайык кылып жазылган. Ошол экинчи бөлүгү ошо кетет. Андан сырткары бир котормолорду дагы даярдап жүрөм. Жаңы эмгектер бир топ эле, бир топ пландар бар. Бирок эми азыркы күндө бүгүн мына рыноктун шартына ылайык чыгармачыл адамдар каржысына көз каранды болуп калат да китеп чыгарууда. Кудай буйрса эми ал дагы болуп калар деген тилегим бар. Спонсор издемей деген бир салтка айланып кетпедиби? Демирчи жакшы бир демөөрчүлөр чыгып калса, ошо китебим жарыкка чыкса деп тилек кылып турам. Мына сиздин ырларыңыз, сиздин өзүңүздүн чыгармаларыңыз көптөгөн биздин дөш аткаруучулардын эле аткаруучулар аткарып жүрүшөт да. Анан алар сизден сурап алышабы ар дайым же китебиңизден алып туруп эле анан аткарып койгон учурлар болот абы? Ар кандай эми көпчүлүгүндө сурашат. Сурап алышат. Мына жакында эле аз эле күн болду. Алтынай Нарбаева сага айтпаймын деген бир ырды уруксат сурап эже алаймы? Ой, сенден ыр айлансын ал дедим. Ал ырдын обонун Ошто Ош университетинде мугалим болуп иштеген Жалал деген бала эле, атын унутуп атам. Ошол бала чыгарып былтыр мен Ошко барганда ырдап берген эле. Ошо обону Алтынайга жакса керек. Анан ушу Кудай буйрса 18-inde концертинде ырдап чыгам деп атат. Анан кээде ушинтип сурашат, кээде китептен алышат. Бирок көпчүлүгү айтышат. Китептен тандаган күндө дагы эже ушу ырыңызды алалы деп айтышат. Кээ бирлери заказ менен жаздырышат. Жакында эле мына Замир мырза деген жакшынакай ырчы балабыз бир ыр жаздырды. Мындай мисалдар көп эми. Обондо ырларыңыздын санын деле билбей калсаңыз керек эже. Эми кеп санында эмес. Мындай караганда 100дөн ашык ырлар чамалаш болуп кетти, бирок анын жугумдуулугунда. Жугумдуулугу эми баягы сандан сапатка караш керек дегенде, мынын бир 10 чактысы бир элдин арасында мындай таанымал болуп, жугумдуу болуп кеткендер бар. Мисалы Сыймыктын ырлары Сен мага жаза алып келдиң, Ак жамгырлар, Каныкей Эралиеванын Кеч күздөгү, Коңур күздөгү кусалык, анан Бек Борбиев инимдин азыр эле ырдаган Оорусаңыз таарынам, анан мен сени сагынган бойдон жүрөм. Ушу сыяктуу ырлар эми элге мындай тез алынып кеткендери бар. Бирок эми көпчүлүгү ким билет эми өзүнүн заманы болгондо угулар. Көпчүлүк адамдардан Бактыгүл эже мен угуп калам да, жакшы бир сөз укса, ушул сөз Бактыгүл Чоторованыкы болуш керек депчи. Эмнегедир ошентип болжолдоп айткандар бар да, жакшы сөз экен, маанилүү экен депчи. Элге рахмат, ошентип айтып койсо албетте көңүл көтөрүлөт, бул жакшы сөз. Бирок ар бир акындынбы, жазуучунунбу өзүнүн мындай изи бар, өзүнүн үнү бар, өзүнүн жолу бар. Бардыгын эле эки жакка шылгап койгонго болбойт. Бардык чыгармачыл адамда ошол жетишкен жагы дагы бар. Анан кичине мындай
кемчилик дагы бар, ал менде деле бар, ал боло берет. Негизи бир эле чыгарманын караңыздарчы кандай зор эмгектер жатат, бул жакта болсо сөзүн жазыш үчүн дагы бир ой толгоолор керек болот, көздүн майы кетет дегендей. Анын обонун чыгарыш керек дагы бир адам, андан кийин бир жакшы аткаруучу керек, ага жакшы элге жеткизиш керек дегендейчи. Бул бир эле өрдүн артында карабайсызбы? Көптөгөн адамдардын эмгеги жатат. Мунун баардыгы биригип келип өнөр деген бир очоктон чыгат да. Ошол өнөр деген бул өлбөйт турбайбы? Бул саясат эмес өнөр. Саясат бүгүн бар, эртең башка өзгөрөт. А өнөр деген ошол Кудайдан берилген нерсе, бул өлбөйт дагы, адам өлсө дагы ал өнөрү артында калып жашай берет. Ошол сыяктуу ырчы дагы, обончу дагы, сөз жараткан адам дагы, башка жана сүрөтчүлөрдү дагы кошсок болот. Кандай сонун бул Кудайдын бир табиятын берген белеги экен. Ошолорду чогултуп келгенде бир гана ошол өнөр деген сөздү келип такалат, туура айтасыз эже. Урматтуу телекөрүүчүлөр, барыңыздарга айтып өтчү нерсе, биздин бүгүнкү студиябыздын коногу мына сиздер тамшанып уккан, көпчүлүк аткаруучулардын оозунда ырдалып жүргөн чыгармалардын автору акын эжекебиз Бактыгүл Чотурова. Эгерде сурооңуздар болсо 56 72 сандары аркылуу байланышка чыгып айтсаңыздар болот, берсеңиздер болот. Бактыгүл эже, сиздин ыр жыйнактарыңыз, китептериңиз канчага жакындап калды? Канча китеп чыкты? Мен жана жогоруда да айттым, эми санына караганда сапатына көңүл бурган жакшы. Бирок эми бир 10дон ашык, бир 12-13 китеп болуп калды жалпы. Мына ушул китептин ичинде аябагында көп ырлар бар да. Ар бирин барып патенттеп турасызбы? Күбөлүк алып турасызбы авторду? Албетте, бул патентке каттатып коюш ар бир чыгармачыл адамдын өзүнө жакшы нерсе да. Бул эми бир чети мыйзам, бир чети өзүңө жакшы, барып патенттеп турса, сенден эч ким тиги ырыңды талаша албайт. Ал баягы паспорт сыяктуу эле нерсе. Жана авторский право деген дагы ошол. Жана сиздер айтып аткан обончулар акындын ырын аткарып атса, ал өзүнө ошо калемакысы келип түшүп турат, ал өзүнө жакшы. Ошон үчүн мен Кыргыз патент менен жакшы иштешем. Аларга рахмат айтам. Алар жеке автордук укукту дайыма коргоп, күрөшүп келишет. Бирок ошого кээде өзүбүздүн чыгармаларыбызды каттоодон өткөрбөй, анан кайра нааразычылык туудурган учурубуз болот. Кээде ошол ырдап аткан ырчылар, обончулар сөздүн авторун каттатпай коюп, ал жагынан дагы бир туура эмес бир жагдайлар болуп калышы мүмкүн. Ушунун баарын калыпка салганга Кыргыз патенттин эмгеги абдан чоң. Кыргыз патент деп калбадыкпы? Сиздин көптөгөн чыгармаларыңыз бар. Анан Кыргыз патенттен дагы калемак алып турасыздар да. Ошол сумма сизди канааттандырабы? Эми кандай десем, бул бир жылда бир берилет. Албетте, мен рахмат айтып атпаймынбы жогоруда. Канааттанасыңбы, канааттанбайсыңбы, кептин бардыгы ал өзүңдүн эмгегиң элге сенин атыңды таанытканда ошондон канааттанам. Ал эми бул экинчи планда калемакы. Бирок калемак дагы биз үчүн өтө зарыл нерсе. Мен ушунчалык туу чокуга жетип калдым, калемак алып деп айта албайм. Бирок эми шүгүрчүлүк деш керек. Бактыгүл эже, анда сиздин ошол жалгыздык бар деген аталышта китебиңиз келди. Дагы бир китебиңиз турат биздин стөлдө. Өзүңүздүн ушундай бир жан дүйнөңүздөн чыккан саптардан, ырлардан окуп берсеңиз деп сурансак. Макул окуп берейин. Бул Күн Кудайдын карайы деген китеби мен. Күн Кудайдын карайы деген. Кайсыл чыгарманы окуп бересиз? Эмнеге көрүнбөйсүң деп сурайсың. Эмнеге көрүнбөйсүң деп сурайсың. Кээде ушундай жакшы адамдарың менен жолукканда, эмнеге көрүнбөйсүң деп сурап калат. Бул менден эле эмес, бардык адамдарда болушу мүмкүн. Ошону ойлонуп отуруп бир мындай саптар жаралды эле.
Тагдырдын бактысын же ыйлатканын, жүргөнүн билесиңби кыйнап жаным. Эмнеге көрүнбөйсүң деп сурайсың, көрбөдүм көрүнгөндөр кыйратканын. Көрүнүп басып жүргөн күндөр менен, көрүнбөй көп иштерге илгерлеген, мээлеген бийик таза максаттардын мээнеттүү азаптарын кимдер жеген? Барында алтын өмүргөнүн бүтүн, эстер деп келген муун эртең үчүн, дыйкандай болуп алгам сөздү багып, көрүнбөй жүргөнүмдү өзүң түшүн. Ай баракелде. Чындай сонун, ооба. Көрүнбөй эле көптөгөн иштерди бүтүрүп жүрөм деген сыяктуу экен да, мындай. Ичинде аябагандай сонун мындай маанилер камтылган экен да. Бактыгүл эже, сиздин көп ырларыңыз, чыгармаларыңыз, саптарыңыз ушул жашоодон алынган, окуганда чындыгында өзүңдүн күнүңдү, өзүңдүн жашооңду көргөндү көз алдыңа элестетесиң да. Элге жакын чыгармалар да. Жашоодон алынган. Кээде мындай суроолор болуп калат, ушул китептер бир мисалы 10дон ашык китеп болсо, ошонун баардыгы өзүң башыңан өткөргөн турмуштан алынганбы деп. Албетте өзүң башыңан өткөргөн турмуштан да алынат, бирок турмушта көп нерселерге учурайсың. Көп адамды көрөсүң, көп тагдырды көрөсүң. Ошолордун таасиринде жазылгандагы ырлар болот. Анан эгерде баардыгы сенин башыңан өткөн болсо, анда жашоо мүмкүн эмес болуп калат. Ошон үчүн башкалардын тагдырын өзүңүн жүрөгүңөн өткөрүп, өзүң ошонун ордунда болгондой болуп жазыла берет да көпчүлүк ырлар. Биз билгенден сиз көптөгөн баягы дүйнөлүк чыгармаларды дагы которуп, анан сахналаштырып жазып жүрөсүз да. Деги эле сиз өзүңүз канча тил билесиз? Ой, мен көп тил деле билбейм. Тил билген өтө байлык экен. Мен өкүнүп да жүрөм. Эгерде мен англис тилин билсем, же башка чет тилин билсем, кандай сонун болмок. Кандай чыгармаларды котормоксуз? Анан эми орус тилин баягы мектепте, тигил жогорку окуу жайында окуганбыз, бирок ошончолук эле баягы грамматикасына калганда анчалык сабаттуу эмеспиз да, чынын айтканда. Бирок жана котормо иштерине келгенде мен ошол орус тилинен которуп жүрөм көп ырларды. Мисалы, муну казак акындарым болсо, ал өзүң эле которсоң болот. Ал казак менен кыргыздын тили өтө окшош. Мен ал жагынан Мухтар Шахановду, Олжес Сулеймановду, тигил казактын таланттуу акындары бар. Шахизада Абдыкаримов деген анын китебин которгом. Нагашыбай Мукактов дегендин китебин которгом. Андан сырткары Абдылдабек Салыкбай деген аңгемелерин котордум. Көп казактардан абдан көп. Казактарда Монголияда жашаган дагы бир казак жигит бар, Байыт Кабан уулу деген. Абдан мыкты. Биз көрүшө элекпиз, бирок интернеттен эле бири-бирибиздин ырыбызды которушуп жүрөбүз да. Анан Гүлзада Ниеткалиева деген дагы бир мыкты казак акыны бар. Ошолорду которуп жүрөм. Анан эми аларды го казак тилинен эле которобуз. Кече жакында Рамаяна боюнча айтып берсеңиз. Рамаяна деген бул Индия элинин элдик чыгармалары. Индиянын эпосу, биздин Манас эпосу сыяктуу, бирок андан Манаска салыштырмалуу чаканыраак, бирок баары бир бул чоң эпос. Алар Индия элинде Махабхарата жана Рамаяна деген эки эпосун туутушат. Алар биздин кылымга чейинки биздин эрага чейинки 5-кылымдарда майда хандыктар башкарып турган учурдагы бир окуядан алынган Рамаяна. Ал жерде толтура баягы жомокко ылайык мифтерге бай абдан чоң чыгарма, 7 китептен турган, 24 000 саптан турган Вальмики деген улуу акындын чыгармасы бул эпос түрүндө жазылган. Анан ошону Индия элчилиги сунуш кылып, ал убакта улуттук театрда Темирлан Сманбеков директор болчу. Ошолор мага сунуш кылышкан. Ушуну ага чейин Махабхаратаны Алтынай Темировага сунуш кылышып, ал коюлган. Анан экинчисин мага сунуш кылышып, мен эми мынча чоң эпосту биринчиден окуп, аны кайра түшүнүп, аны кайра канча убакыт кетти? 1,5 саат, 2 сааттык убакытка кыскартып туруп, анан кийин
драмага алып чыгыш өтө кыйын, татаал. Анын үстүнө адабий жанрлардын ичинен бул драматургия өтө татаал жанр. Ал коллективдүү эмгектин натыйжасында элге жете турган нерсе. Анан ошо болуп туруп аракет кылып көрөйүн деп жаздым. Кудай буйруса жакшы эле чыкты окшойт. Өткөндө ошо премьерасы болду, мына жакын арада эле. 2 күн премьера болду. Индия элчилиги өзүнүн өкүлчүлүктөрү менен элчи кошо келип, биздин дагы ушул кыргыз театр чеберлери көрүштү, жакшы пикирлерин айтышты. Бул Улуттук академиялык театрдын, драма театрынын репертуарына кирди, кудай буйруса. Мына азыр ушул айдын дагы 19-20 күнү ушул Кыргыз улуттук Токтоболот Абдымомунов атындагы академиялык драма театрында коюлат. Көрсөңүздөр болот. 19-20-сында көрсөңүздөр болот. Эң сонун 19-20-сы Бактыгүл Чотур эжекебиздин ыр менен жазылган, бул ыр формасында жазылды. Себебинде мен Жали Садыков деген биздин улуу агабыз, акын драматург, Манасты жазып жүрөт 3 жыл тигин. Манастын уулу Семетей азыркыга чейин коюлуп келатат. Ошонун үлгүсүндө мен өзүм устатымдын таасирин көп алдым деп ойлойм. Агайдын ошол стилинде ыр менен жазылган бул. Эң сонун. Ыраазычылык билдиребиз ушундай чыгармалар үчүн. Анан Бактыгүл эже, мен сиздин ырларыңыздын жазылышы, келип чыгышы тууралуу сурагым келип атат да. Мисалы, өзүңүз жогоруда айтып өттүңүз, Бекборбиевдин аткаруусундагы "Мен сени сагынган бойдон жүрөм" деген ыры, мисалы, аталышы эле көп нерсени айтып турат да, Бактыгүл эже. Кимди сагынып жүргөндө жазылды эле, кайсыл учурда кантип жазылды эле, негизи эле көптөгөн ырларыңыз ушундай маанайда десем жаңылышпайм да. Ооба, махабат темасы. Махабат темасында лирикалык ырлар. Бул мындай да, поэзияда. Ушул жерин айтып бериңизчи. Поэзияда кимге жаздың эле деп сурабайт. Ал ыр керек болсо автордуку да эмес, элдик болуп кетиши мүмкүн. Эгерде ошол деңгээлге жетсе. Анткени бул поэзия эл үчүн жазылат. Анан адамдын ички сезими, жан дүйнөсү бар да. Ал сен кетменчисиңби, сен соодагерсиңби, сен чиновниксиңби, же тиги журт башчысыңбы, ага карабайт. Ички жан дүйнө деген адамдын жеке турмушу болот. Ал эч качан мындай эч нерсеге карабай өзүндө жашайт. Бул алмыстактан бери келе жаткан адамзаттын жашоосундагы нерсе кошо жаралат. Адам төрөлгөндө кошо жаралат. Анан ошон үчүн адам дайыма сагыныч менен жашайт. Элестеткиле сагыныч менен жашайт. Ал сагыныч бөлүнүп кетиши мүмкүн. Балаңды сагынышың мүмкүн, ата энеңди сагынышың мүмкүн, досуңду сагынышың мүмкүн, жакшы көргөн адамыңды сагынышың мүмкүн. Бул адамдын жашоосу. Эгерде адамдын ички дүйнөсү болбосо, кимдир бирөөнү сагынбаса, кимдир бирөөнү сагынтпаса, кимдир бирөөнү сыйлабаса же бирөөдөн сый көрбөсө, анда эмне жашоо? Аны курсак тойгонго кубанып жүрө берсе, ал малдан айырмасы болбой калат. Керек болсо, ал жаныбарлардын ортосунда дагы ошондой жакшы көрүү ички сезими бар. Аны адабияттан окуп жүрөсүңөр. Салыштырмалуу адам деген ал такыр башка нерсе. Ошон үчүн бул сагынган бойдон жүрөм деген ыр, бул ар бир окуган кишинин ыры болсо деп мен тилек кылам. Ошондой эле болду, эжеке. Чоң Мен рахмат. сени сагынган бойдон жүрөм да. Абдан сонун ушундай сиздин жакшы чыгармаларыңыз элдердин жүрөгүнө, элдерге сиңип, багы мыкты ырлардан дагы да болсо сизден күтөбүз. Рахмат. Ишиңизге ийгилик. Рахмат. Сиздерге да чоң ийгилик. Жакында эле мына Дарак Кыргыздын биринчи дарак ыры деген аталышта мюзикл экранга чыкты. Жалпы эл көрүп баасын берип жатат десек болот. Ошол тасмадагы каармандардын ырларынын сөздөрү дагы Бактыгүл эжекебизге таандык. Анда сизге ыраазычылык билдиребиз. Бактыгүл эже, бар болуңуз. Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер, акын Бактыгүл Чотур эжекебиз менен маек курдук. Алдыда дал ошол дарак ыры тасмасынын саундтрегин биз көрө алабыз. Чоң көрөбүз.